Дагы кошуп алсак болот деп, биз ошол себептен коштук 45 мүнөт. Эми добуш берелик, биздин пикирибизди жарым саат угуп коюп кетет эми. Беш алты лидер жарым саат сөз Жыйыныбыз сүйлөйт. Бар деп да айтышкан үчүн биз жана Тубай кеңеш Кылыч, башында. Биздин саат 2де менин жыйыным бар. Мен регламент Жок, боюнча жыйын ачык айтайын, жыйыны 1 саат, жыйыныңыз 2 саатка даярданып келгенбиз регламент боюнча. 2де жыйыныбыз бар, мен катыша албайбыз. Мунун көбү кетет менин дагы. Чыныбек Акунович, ким менен жыйыныңыз бар? Эмне деген? Иә. Кандай жыйыныңыз бар? Мен үч жыйыным бар. Э? Үч жыйыным бар. Жыйынды токтотуш керек. Эң чоң жыйын бул жерде. Эмнеге мен токтотушум керек койгон премьер министр? Мен сүйлөйм, эмнеге токтотконун билесиңер. Болбосо отставкага кеткиле. Мен сүйлөйм, ошондо эл да билет, отставкага кетиш, өзүңөр да билесиңер. Жыйыным бар деп. Эмне кыласыңар жыйын? Бир маселени чечпесеңер, Кудай буйруса деп отурасыңар. Бир маселени чечкениңер жок. И бул жерден келип токтоткула жыйынды андай. Биз чечип атабыз, Өмүрбек Шекерович. Маселени чечип атабыз. Аракет кылып атабыз. Өкмөт иштеп атабыз. Анда келип Сиз уккула. айтсаңыз эле иштебейт десе, эмне? Иштебей калабы? Мен азыр айтам. Келбесе, көргүңүз Биз келбесе, айтабыз. калганын көрүп атат. Мынакей, бир суроого Келип жооп бере бакылаш алганыңар жок керек. конкретно. Кудай кааласа, Кудай кааласа, Калганын Кудай көрүп кааласа атат. деп. Аракет кылып атабыз биз. Качан каалайт? Сиз айтсаңыз эле, эмне иштебей калып өкмөт? Иштеп атабыз биз. Колубуздан келгенин кылып атабыз. Колуңар Күнү иштеп атабыз. Колуңардан эч нерсе Анан келбейт сиз демек. чогулушту Демек, атпен колуңардан кыла эч нерсе албайсыз келбейт. өкмөттүн чогулушун. Сиздин сөзүңүз менен өкмөт чогулушу атпен кылбайм мен. Өтөм өкмөт чогулушун. Өкмөт чогулушу өтөм мен. Эмнеге сиз айтканды токтоп коюш керек мен? Урматтуу депутат, урматтуу премьер министр, келгиле, бул маселени мындай ирети менен регламентке карата алып барып атабыз, ошону эле уланта берели. Эгерде азыр Чыныбек мынакей Акунович, эми Албетте, бири бирибизге мындай бир бийлик. чебердеп, Премьер министрмин. этиканы Токтотпой сактап деп сүйлөбөш керек. пикир айталы бири бирибиз жөнүндө пикирлерди, албетте. Жакшы эле угулат экен микрофонсуз деле. Жа 25 секундуңуз калган, ошондо үлгүрүп бүтүрүп коюңуз. Кошуп койгула 30 секунд. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен 30га жакын өкмөттү көрдүм. Сиз да аларды билесиз. Мен жалган айтсам, оңдоп коесуз. Парламент чечим чыгарса, жыйналышымды токтотуп угам жарым саат деп айтыш керек. Мен парламент чечим чыгарса, лидерлерге жарым саат убакыт берип угуп кетсин дейм. Жок, менин кол алдымдагылар менен Өмүрбек Чиркешович, Үчүнчү микрофон. Үчүнчү Өмүрбек микрофон. Чиркешович, мына регламент боюнча биз келдик. Угуп тургула мени. Өкмөттүк саат деди. Регламент боюнча 1 саат. Эгерде узартсаңар, дагы бир узартасыңар регламент. 2 саат. Биз 2 саат эске алдык дагы, мына 11, 11, 11:45те келсек, 1:15те бүтөбүз. Сооронбай Шарипович. Биз түштөн кийин жыйын коюп койдук ошону эске алып Сооронбай туруп. Шарипович. Сооронбай Шарипович. Муну регламент боюнча биз иштеп атабыз. Регламент боюнча мен баарыңыздарга айтып берип атам, ошол регламент боюнча.